7-ci kanaldan efirin keçki canlılıklar ulantadı. Düz efirde Azamat Jeyenbekov salamatsızlar va. Alğaç bul çağırılıştan kısqaça. Баткен облусунда жансыз денеси каналдан табылган аялдын өлүмүнө күйөөсү шектелүүдө. 18 май күнү Кадамжай районунун Кыргыз Кыштагы айылындагы каналдан 35-40 жаштагы аялдын жансыз денеси табылган. Нарын облусунда жайыттарды, айдоо аянттарды чегиртке каптап, өзгөчө кырдаал жарыяланды. Нокен районунун дыйкандары өстүргөн жемиштерин сата албай жашылчалары жеринде чирип кетүүдө. Ага кардардын жоктугу жана коңшулаш өлкөдөн чыгып жаткан продукциялар себеп болууда. Өкмөт башына келгенине көп деле убакыт боло элек Мухаммед Калый Абылгазиевдин дарегине айтылган сындар барган сайын күчөдү. Москвада адамдарды коюп кеткен Чыңгыз Анарбек уулун үй камагына бошотуу өтүнүчү жолдонду. Москвада 7 кишини коюп кеткен таксисттин жактоочусу сот өкүмүнө каршы доо арыз жазды. Бул турасында орус басылмалары жазып чыкты. Жактоочу Чыңгыз Анарбек уулун үй камагына чыгарууну өтүнүүдө. Айтымында Анарбек уулу Кыргызстанда Москвадагы Ардынкада жайгашкан конок үйүндө жашап тура алат. Эскерте кетсек, 16-июнь күнү Москвада таксист жолдон чыгып, тротуарда бара жаткан адамдар тобун коюп кеткен. Андан соң качып кетүүгө аракет кылган. Бул кырсыктын тасмасы интернетте тарап, таксинин айдоочусу Кыргызстандык Чыңгыз Анарбек уулу экени аныкталган. Бул факты боюнча жол кыймылынын эрежесин бузуу беренеси менен кылмыш иши козголгон. 18-июнда сот таксисти 2 айга камакка алган болчу. Кырсыктан 7 киши жабыркап, алардын экөө Мексика жарандары болуп чыккан. Мамлекеттик чек ара тартибин бузган 2 чет өлкөлүк жараан кармалды. Бул туурасында мамлекеттик чек ара кызматынын коомчулук жана ЖМКлар менен байланышуу бөлүмүнөн билдиришти. Маалыматта 21-июнь Чүй облусунун Озерной аймагында Кемин тозотунда турган чек арачылар мамлекеттик чек ара режимин бузган 2 чет өлкөлүк жаранды кармаганы айтылат. Алар 1993 жылы туулган Улуу Британия жана Малайзиянын жарандары экени айтылат. Аталган жарандар өкмөттүн чек ара аймагында жүрүү эрежелери тууралуу токтомун бузушкан. Тактап айтканда, аталган аймакта жүрүүгө уруксат берген документтери жок болгон. Административдик жоопкерчилик тууралуу кодекске ылайык кармалгандардын ар бири 3000 сом айыппулга жыгылды. Ошто жетекчиге абысынын сабады деп кылмыш иши козголду. Оштогу Боорукердик үйүнүн башчысы Бермет Токтосунова менен анын кол астында иштеген социалдык кызматкер абысынынын чатагы боюнча кылмыш иши козголду. Бул тууралуу жабырлануучу Райла Шакирова Азаттыкка билдирди. Жабырлануучу Райла Шакирова 2018 жылдын 28-февраль күнү Боорукердик үйүнүн башчысы Бермет Токтосунова аны иш бөлмөсүндө сабаганын, натыйжада өзүнүн колу сынганын, чатак бир жааматка чогулуп калган туугандарын айынан чыкканы маалымдады. Боорукердик үйүнүн башчысы Бермет Токтосунова кол алдында иштеген Райла Шакирова өзү жыгылганын, экөө бир тууган абысындар экенин айтты. Ош шаарында жайгашкан 60 орунду Боорукердик үйүндө 23 адам эмгектенет. Ал мекеме камкордукка алган багар көрөрү жок 53 адамдын жарымы балдар, жарымы улгайгандар. Жансыз денеси каналдан табылган аялдын өлүмүнө күйөөсү шектелүүдө. 18 май күнү Кадамжай районунун Кыргыз Кыштагы айылындагы каналдан 35-40 жаштагы аялдын жансыз денеси табылган. Маркумдун өлүмүнө шектүү катары милиция коркутуу жолу менен маркумдун үй бүлөсүн күнөөлөп жатканы айтылууда. Ал эми тартип сакчылары коюлуп жаткан айыптоолорду толугу менен четке кагууда. Жансыз денеси Баткендин Чоңкар айылындагы каналдан табылган маркумдун өлүмүнүн себептери белгисиз болууда. Анын күйөөсү ошол түнү жумушта болгондуктан окуя кандай орун алганын түшүнбөй турат. Жумушка жөнөп атам да үйдө болгон мени жумушка узаткан, бир жакшы үйдө калган. Эми себебини эмне болуп түшкөн, кантип түшкөн, мага да караңгы болуп атат. Экспертизага бергенбиз, жыйынтыгын алууга элекпиз. Бирөө кылдыбы, өзү түштүбү, караңгы болуп атат. Мен жумушта болгонмун, же бир көргөн билген адам жок. Эмне болгонун караңгы болуп атат. Эми мынтип орган кызматкерлери коркутуу жолу менен анын үй бүлөсүн күнөөлөп жатканы айтылууда. Бул айыптоого маркумдун жакындары нааразы болушууда. Мен азырча бирөөдөн күмөн кыла элекмин, милицияларга да ушул азырча эч кимден күмөн кылгам жок десем, значит сен өзүңсүн, сени любой жол менен киргизебиз, любой жол менен мойнуңа коебуз, анда сен өзүңсүн деп өзүмө жабышып атат милициялар. Мен пока азыр бирөөдөн күмөн кылганга корком. Экспертизанын жыйынтыгы чыга элек, бир себепсиз бирөөдөн күмөн санаганга ойлонуп турам. Бизди күнөөлөп
шектүү катары эмес, кылмышкер катары сурап бизди томат кылып, как кылмышкер катары эле чакырып сурап эме кылып жатат да. Бирок Баткен облустук милициясы айтылып жаткан маалыматтарды толук бойдон четке кагууда. Ал эми табылган денеде аркандай жараттар бар экендиги аныкталып, соттук медициналык экспертиза дайындалган. Кылмыш иши козголгон. Нуржамал Алыкулованын көздөрүндө жараттар аныкталган, ошондой эле мойнунда жип менен буулгандыгы, кара куш мээсинден жарат алгандыгы, ошондой эле омурткаларынын сынгандыктары аныкталгандыктан адам өлтүрүү беренеси менен кылмыш иши козголду. Маалыматка ылайык, жыл башынан бери Баткен облусу боюнча жалпы 10 жансыз дене табылып, кылмыш иштери козголгон. Алардын айрымдарына байланыштуу тергөө иштери жыйынтыкталган болсо, териштирүүлөр жыйынтыкталбаган иштер да бар. Айзерек Айдаралиева, Нургазы Жайнаков, 7-чи канал, Баткен. Бишкек шаардык соту Артыкбаевди камакта калтырды. Бишкек шаардык соту депутат Осмонбек Артыкбаевдин бөгөт чарасын карап, тергөө бүткүчө камакка алуу жөнүндө 1-май райондук сотунун чечимин күчүндө калтырды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет кабарлады. Буга чейин адвокаты Артыкбаевдин ден соолугуна байланыштуу анын бөгөт чарасын өзгөртүүнү өтүнүп, Бишкек шаардык сотуна кайрылган. 5-июнда Бишкек прокуратурасы Осмонбек Артыкбаевге карата Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоо долбоорун ишке ашыруу коррупция боюнча кылмыш ишин козголгон. Ал кылмыш жаза кодексинин 303-чү беренесинин 1-чи бөлүмү менен козголгон кылмыш ишине шектүү катары УКМКнын тергөө абагына 6-июнда камалган. Өкмөт башына келгенине көп деле убакыт боло элек Мухаммед Калый Абылгазиевдин дарегине айтылган сындар барган сайын күчөдү. Экономиканы өнүктүрүү боюнча премьердин конкреттүү кадамдарын көрө албаган эл ишенимди актайт деген үмүттөрүн үзө баштады. Ал эми Абылгазиевдин элден акча чогултуу эсепти толтурабыз деген сөзү коомчулукту айраң таң калтырып, карапайым элдин шабайын дагы да суутту. Мурдараак болсо эл көзүнө кадимки рейс менен Ошко бара калам дегени менен анын зуулдаган кортежи төө ашуудан ашып тосуп алып, жол кырсыгына кабылганы анын арзан пиарынын аберин ачкан эле. Ошентип кыйратан деп келген өкмөт башчы эмне үчүн эмдигиче элдин купулуна толбой жатат? Айгерим Жаныкул премьер мырзанын алешемдиктери тууралуу кийинки сюжетте баяндайт. Булар отура берет, 6 айдан кийин келебиз, силер менен сунуш бересиңер, көңүл бурасыңер, бурбайт. Кидайт этет, рахмат. Ногойбаевка адвокат болуп алыптыр өкмөт. Абылгазиевди биз эмне ошон үчүн шайладык беле? Мухаммед Калы Абылгазиевдин өкмөтүнө карата депутаттардын мындай сөөмөй кезеп зекигени 2 ай мурун эле башталган. Анда бажы кызматындагы коррупциянын бетин ачкан адамды иштен алып ыргытты дешип кадр маселесине асылышкан эле. Эми эгилген жерлерди сел жууп кетип жаткан маалда акимдер өз кабинеттеринен чыкпай чай ичип отурушат дегендер да болгон. Бирок кыязы өкмөт башчы мындай маселелерди чечүүнүн ордуна эл көзүнө жөпчүнөкөй атка мээр экенин көрсөткүсү келгенби? Айтор өзү кадимки рейс менен Ош Жалалабадка кеткени менен анын кортежи өзгөндө кырсыкка учураганы, ал арзан пиардын өтөсүнө чыгарбады көрүнөт. Эми жөнөкөй самолет менен учкан күндө дагы булар жол тандабастарын бул жактан жөнөтүп, алары аварияга учурап башка болуп жатат. Эми ошол канча чыгым болуп жатат мисалы үчүн? Алып барып андай нерсе ошол жол тандабас менен мындай эле жол менен эле барса болбойбу? Көргөзмөнүн чет чыгып атпайбы? Эгерде авария болсо билинбейт эле да, көңүл бурбайт эле да. Чын эле жөнөкөй самолетин учуп артына 5 машина барган бул кылган ишин жокко чыгарып жатат. Тескери кылып коет. Ошондуктан эгерде сен жөө барсаң бара бер. Мисалы үчүн ошол эле губернатордун машинеси бар, төртөөлөп, бешөөлөп жүрөр. Рютте берет швабру и сам начинает ей неумело орудовать. Глава правительства моет пол. Дүйнөлүк тажрыйбада кайсы бир чиновниктин элпектигин жада калса, кофесин төгүп алса да сүлгүнү ала калып өзү тазалай калган жөнөкөйлүгүн даңазалаган учурлар жок эмес. Маселен, Британдын мурдагы премьери Дэвид Кэмерондой эл аралап метрода жүргөнү, дагы бир саясатчы Борис Джонсонго окшоп велосипеддеп жумушка келгени жана башка. Балким Абылгазиев ушул өңүттө өзүн көрсөткүсү келгендир деген ой жаралат. Жада калса, президент Сооронбай Жээнбековдун Орусияга Катардагы учак менен барганы деле баса белгиленбедиби? Бирок мындай көрүнүштөрдү коомчулук болуп келген эле эски пиар деп сыпаттагандар жок эмес. Мен эсимде бар, бир премьер министр бир объектке барганда көчөлөргө чейин жууган да. Анан ошону токтотуш керек да, барып таң калып атасызбы, Швецияда жөө жүрөт экен, тиги жерде велосипед мээт экен деп. Эми алардын көз карашы башкача.
Айтмакчы, кыргыз өкмөтүнө келген чиновниктердин аймак аралап эл менен учурашкан адаты качан калат деп тажагандар көп. Салтка айланган бул көрүнүштөн жыйынтык чыгып, көйгөйлөр чечилсе бир жөн эле. Өлкө эли үмүт арткан Абылгазиевдин дагы мурдагаларды кайталап, жер-жерлерди кыдырган сапарларынан майнап чыкпай жатканын айткандар көбөйдү. Барган жерлеринде булар тай союп, кой союп, баягы эле сыйда, баягы эле сый менен өтөт. Мындай иш болбойт. Бүт элдин баарына мен келдим. Кимде кандай сөзү бар, кимдин кандай кеби бар? Бүгүн мына мен энергетика боюнча окум келет деп ошол жактагы эксперттерди андай демди биз көрөлөкпүз да. Муну менен эле Мухамбет Калабылгазиевдин дарегине айтылган сындар аяктап калган жок. Өкмөт башчынын 2 ай ичинде деле экономиканы көтөрүү боюнча конкреттүү аракеттерин көрсөтө албаган өкүнүчтүү дешет. Ал киши мурдагыдан чыга албай жүргөндүгү мунун эң чоң минусу болуп атат да. Бир стандарттык эмес ой жүгүртүүлөр менен стандарттык эмес кадамдар керек. Керек болсо премьер-министрден жогору кеңеш зыркан туруш керек азыр. Дагы эмнелерди алып келет? Дагы кандай баягындай бир тобокел риск жасай турган шактарга барабыз. Ошого бул өзү аргасыз кылыш керек. Жогору кеңеш дагы уктатпай, дайым ушул иште анын ордуна тескерисинче жогору кеңештин качып аткандыгы көрүнүп турат. Кечеги эле отчетунда билинди, баягы эле цифра, баягы эле өлүк цифрлар деп коюнчу. 30-үнчү өкмөт башчынын жакшы жактан эл оозуна алынышы үчүн сөзсүз эле жарым жыл же бир жыл керек эмес. Саясатчылар тажрыйбада көргөн өмүрү кыска өкмөттөрдү эске алып, азыр Абылгазиевдин өзүн баш кылып командасына коюлган пландарды аткаруу үчүн белгилүү бир убакытты чектеп бериши керек дешүүдө. Мындан улам көзгө илинер натыйжа көрсөтө албаса, азыркы өкмөттүн дагы күзгө барып отставкага кетүүсү көтөрүлө баштай тургандыгы кошумчаланууда. Айгерим Жаныкул, Чыңгыз Айбашев, 7-чи канал, Бишкек. 21 июнда Жогорку Кеңештин жыйынында билим берүү жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамдын бириктирилген долбоору 3-үнчү окууда каралды. Маалыматка ылайык, буга чейин ректорду шайлоодо премьер-министр көбүрөөк добуш топтогон 3 талапкерден бирин дайындап келген. Муну менен ректорлук кызматка азыраак добуш алган талапкер бекитилип калышы мүмкүн болчу. Бул өңдө жагымсыз көрүнүштөргө академиялык коомчулуктун терс реакциясы жараткан мисалдар бар. Жаңы мыйзам долбооруна ылайык, ректорду шайлоого катышкандардын 50%дан ашык добушун алган талапкер шайланды деп эсептелет. Талапкерлердин бири да добуштардын зарыл санын албаган учурда кайра добуш берүү өткөрүлөт. Ага добуштардын көбүрөгүн алган 2 талапкер катышат. Кайра добуш берүүдө 50%дан ашык добушун алган талапкер шайланды деп эсептелет. Шайланган талапкер 10 күндүн ичинде тиешелүү орган тарабынан кызмат ордуна бекитилет. Тармактык комитеттин корутундусуна ылайык, аталган маселе боюнча бириктирилген мыйзам долбоору 3-үнчү окууда добуш берүүгө жолдонуп кабыл алынды. Ректорлорду шайлоо боюнча жаңы эрежелери ишке кирет. Жогорку кеңеш билим берүү жөнүндө мыйзам долбооруна өзгөртүүлөрдү киргизүүнү жактырды. Ага ылайык эми жогорку окуу жайларынын башчылары мугалимдер жаматынын 50%дан ашууну колдогон чакта тандалат. Бул жаңы мыйзамдын кабыл алынышына агартуучулардын басымдуу бөлүгү макул болгону менен анын реалдуу ишке ашышына ишенбегендер арбын. Анткени ректорду тандоо иши да жемкорлуктун негизинде ишке аша турган адатка айланган. Анын кесепетине мугалимдер жаматында бөлүнүп жарылуулар, ар кандай деңгээлдеги пикир келишпестиктер да орун алып турат. Өкмөт эмес, министр алган. Ректорлорду тандоодогу адилетсиздик же болбосо коррупцияга түздөн-түз жол ачкан механизмдин курмандыктары көп болуп жатканын агартуучулар буга чейин да айтып келишкен. Мугалимдер жамаатынын көпчүлүк добушун алган 3 талапкердин бирин өкмөт жактырып, тандашы керек эле. Бул болсо мыйзамсыздыкка барууга шарт түзүп турган. Үчөөнү алып чыгып, анан кийин өкмөт тандаган. Бул өзү негизи түпкүлүгүндө туура эмес. Биринчиден шайлоонун принцибин бузат. Шайлоо деген ал ошо бирөөнү шайлады, ал барып эмне кылыш керек да. Анан сен шайлагандан дагы бирөөнү бирөө тандаса, ал аукцион. Мурун бир киши барып пара берилген болсо, азыр 3 киши барып пара берет. Андыктан ректорду шайлоо түздөн-түз жемкорлуктун желегин желбиреткен, системага айланып үлгүргөн. Мунун кесепетинен жогорку окуу жайларындагы мугалимдер жамааты бөлүнүп жарылууга барып, башаламандыктар орун алып турган. Эми болсо бул багыттагы мыйзам өзгөрүп, ага ылайык ректорду шайлоого катышкандардын 50%дан ашык добушун алган талапкер шайланды деп эсептелет. Бул долбоор 3-үнчү окууда добуш берүүгө жолдонуп кабыл алынды. Ошол министерство образованиянын алдындагы вуздар болгондон кийин ошо министерство образованиянын тиги министри өзү өткөрүш керек. Анан талапка ылайыктуу ким 51% голос алган болсо ошол автоматтык түрдө ректор болуш керек. Анан кийин көбүрөөк голос алган үчөө болуш керек. Үчөөнүн бирин тандайм деген бул коррупция. Кимиң көп акча берсең ошоң болосуң деген сөз.
Ректор болууга аракет кылгандар арасында добуш алууда 3-чү, ал эмес 4-чү орунга жеткендер да добуштун аз экенине карабастан өкмөт тарабынан тандалып, буйрук аркылуу кызматка келип турушкан. Анткени ректордун кызмат ордуда эң эле майлуу сүттүү орундардын катарына кирет. Андыктан ректорлук кызматты шайлоо аркылуу эмес, билим берүү министри тарабынан дайындала турган эрежени киргизүү керектиги айтылат. Бекитүү жолу менен барса жакшы болот деген ойдо айтмакпыз да, себеп дегенде бул баягы киндин жөндөмдүүлүгүнө жараша баягы рейтингтери бар да, ал эми шайлоодо баягы рейтингтер калып кетип эле баягы жанагы айткан көмүскөдөгү кыймыл аракеттер механизмдер иштеп кетет экен дагы, баягы таланттуу жетекчиликке ыңгайлуу баягы өзүнүн баягы шарттары менен белгилүү болгон жараны кое албайт экен чындыгындачы. Жаңы мыйзам ишке кирип баштаса, биринчи кезекте бүт өлкө боюнча ректорлорду кайра шайлоо зарылдыгын тармак адистери айтышат. Анткени буга чейин шайланды делген ректорлордун дээрлик баары реалдуу добуш алуу менен кызматка келишкен эмес деген таризде. Кайрадан шайлоо кылыш керек. Буга элдин бардыгы жамаат дагы ошого колдойт, потому что нереальный келген нереальный болбош керек. Дайыма жашоодо оң жыйынтык бериш үчүн реальный ректор, реальный голос алган адам келиш керек. Айрым ректорлордун жемкорлукка белчесинен батып, айрыкча чет элдик студенттерден төлөнүп жаткан келишимдик акчаларды жайгарууда миллиондорду өз чөнтөгүнө салып жатканы тууралуу маалыматтар айтылып жүрөт. Ал эми ректорлук кызматка келүү үчүн 70 000 долларга чейин пара берүү тартиптери бар деген сөздөр да коомчулукта кызуу талкууларга жем таштоодо. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал. Кызыл кыят цемент заводуна байланыштуу эки ача пикирлер күч алды. Бул завод учурда Баткен облусу менен Ноокат районунун талашына түштү. Айрым жогорку кеңештин депутаттары заводду Ош облусуна өткөрүүгө вице-премьер-министр Замирбек Аскаров аракет кылып жатат деп күнөөлөп, кызматтан кетүүсүн талап кылып жатышат. Талаштын арты маалымат жыйынын берүүгө чейин жетип, тараптардын нааразычылыктарын күчөтүүдө. Кызылкыя жана Ноокат райондорунун ортосунда чоң талашка түшкөн цемент заводунун чыры күчөп жатат. Кече Ош облусунун Ноокат районунун тургундары Ошто атайын маалымат жыйын өткөрүп, Кызылкыя бийлиги бул заводду талашып жатканы туура эмес деген ойлорун ортого салышты. Ар ким мааниси бири бирөт да, бул болгон нерсени меники сеники деген иш кереги жок. Тынчылык менен, адамгерчилиги менен, адамдык сапат менен жакшы бул чыныгы жер биздики. Кызылкыя цемент заводу 2009 жылы ишке берилип, түштүк аймагын цемент менен камсыздай баштаган. Бул заводдон түшкөн салыктын жарымы Кызылкыяга, экинчи бөлүгү Ноокат районуна түшүп келген экен. Эми бул заводду толугу менен Ноокатка өткөрүп берүү маселеси көтөрүлүп жатат. Биз талашкан жерибиз жок. Өзүбүздөн чыккан кадрлар шаарды иштейт. Туган улубуз, ошон үчүн биз элге бактылуу болуп келип отурабыз. Ал эгерде буга дагы эле бактылуу болсо, биз дагы талашабыз дагы, 100% алышка дагы биз чыгабыз элибиз менен. Эми ушу жогорку жетекчилерге, ушу депутаттардан биз суранып, мурунку дагы эле биз Чукубайды дагы ошол мурунку эки элдикти кармап, ошол нерсени токтотушубуз керек. Эки Жогорку кеңештин депутаты Карамат Орозова Кызылкыя цемент заводуна байланыштуу вице-премьер-министр Замирбек Аскаровду кызматтан алуу маселесин көтөрдү. Айтымында Аскаров өкмөт башчыга туура эмес маалымат берип, Баткен облусуна караган цемент заводун Ош облусуна өткөрүү боюнча токтом чыгарткан. Кызылкыя цемент заводу өзү Баткен облусунун экономикалык абалын көтөрүү үчүн курулган. Ошондон Кызылкыянын территориясына болуп эсептелинет. Мен айтып кетким келет, бул мыйзамдуу түрдө ошол жака карайт. Кандай айырмасы бар? Ушул Кызылкыяда деле Ноокаттын эли жашайт экен деп элүү элүүгө макулдугун берген. Вице премьер министр Аскаров Замир деген премьер министрге Абылгазиевге туура эмес маалыматтарды берип, ошол өкмөттүн распоряжениясынын токтомун чыгарганы элди дүрбөлөңгө салып атат. Эки тараптын ортосунда заводко байланыштуу кайчы пикирлер. Азыркы президент Сооронбай Жээнбеков Ош облусунда губернатор болуп тургандай эле башталганы айтылат. Андан бери соттук териштирүүлөр жүргүзүлүп, талашка чекит койгон чечимдер да чыккан. Ошол сот адилет болсун деп Баткен областында да эмес, Ош областында да эмес, Жалал Абад областында сот болгон. Адегенде район аралык сот болгон Жалал Абадда. Андан кийин облас аралык сот болгон. Ошондой эле жогорку сот болгон. Ошол соттордун баарында ошол кыргыз түштүк цемент заводу жайланышкан жер Кулатубайыл өкмөтүнүкү экендигин, Кулатубайыл өкмөтүнүкү таандуу экендигин так көрсөтүлгөн.
Баткен активтери Кызылкая заводу облусту көтөрүү үчүн курулганын жүйө келтирип, ноокатка өткөрүп берүүнү туура көрүшпөйт. Карамат Орозова баштаган бир катар эл өкүлдөрү да ушул ойду айтып жатышат. Ал эми ноокат тургундары болсо, завод жайгашкан жер эсепке алынышы керектигин белгилешүүдө. Азиза Пусурманкулова, Аскар Маматесаков, 7-чи канал, Ош шаары. Унааларды кайра каттоодогу 3 айлык акция узартылбайт. Бул аралыкта айдоочулар толугу менен өздөрүнө каттап жетишкен эмес. Жарандар тарабынан арызданууларга учурда күч алган. Анткени каттоодогу башаламан жагдайлар айдоочуларга ыңгайсыздык жаратууда. Бир тарабынан паспорттору да базадан чыкпай уарагерчилик тартып калууда. Ал эми жарандар бул убакыт аралыгында жетишпей тургандыктарын билдиришүүдө. Унааларды каттоодогу 3 айлык акцияга келген айдоочулардын кезек күткөндөрүнүн саны суюла элек. Арзандатуунун убактысы бүтөрүнө саналуу күндөр калды. Бул убакта жетишпей калабыз деген жарандар нааразычылыгын билдиришүүдө. Бүгүн 22-си, 10 күн калыптыр. 10 күн ичинде болсо керек беш. Муну сөз улаш керек. Же болбосо, ал жерде сотрудниктерди көйтүш керек да, штат көйтүш керек. Антпесе көрөт асыңар өзүңөр, акыл оор. Биз, мисалы үчүн, например, биз Шамасайдан келдик да. Эртемен кетип, мына киргенибизге 3-4 күн болду. 3-4 күндөн бери келип кетип атабыз. Бир эле маселе үчүн 3-4 күндөн бери келип кетип атабыз. Мына сотрудниктер аз, анан кийин анда деле бүтпөйт, бар адреснеге бар, адреснеге базадан чыкпаса участковойго бар, ага акча бер, буга акча бер, ага бер, тиги бер. Иши болуп, мындай убакыт эч качан ушу немеге срогуна элдер жетпейт. Ушунча бир күндө 100 адам регистрациядан өтө албай атат. А бул жерде канча адамдар бар, канча машиналар менен элестеткиле, аялды өткөрүп аткан, апасын өткөрүп аткан, келинчегин өткөрүп аткан, бар баласы, чакасы бар, иши бар, жумушу бар, эртең кечке чейин жүрөт бир жумадан мурун. Акциянын алкагында өткөрүлүп жаткан каттоодон ушул кезге чейин 15 000 автоунаа өткөрүлгөн. Бул күндөр аралыгында ага болгон төлөм суммасы 3-4 эсеге арзандатылган. Ал эми Жалал Абад облусунда 100 000 айланасында уна каттылган. Азкы мына катып аткан 15 000 деп атабыз го. Булар жалаң баягы дайысына жүргөн автоунаалар. Ошондо бизге дагы бир 15 жалпы автотранспорт каражаттар 15 000 же машина кошулду азыр. Бирок аябай көп, азыр өзүңөр көргөндөй адам көп. Акцияга чейин күнүнө 10 жаран унааларын өздөрүнө каттоо үчүн келсе, учурда алардын саны жок дегенде эле 300 ашууда. Мында көпчүлүк учурда жарандардын паспорттору базадан чыкпай калуусу башкы көйгөйлөрдөн болуп турат. Биз кичине проблема болот, бизде эмес, ушу элдердин өздөрүндө паспорттун регистрациясы жок. Паспорттун регистрациясы жок. Эмнеге себептенде азыр паспорт стол жаңы регистрация киргизген, себептегенде ар бир атуудун жашаган жерин тактоо боюнча ошондой жаңы программа бизге берип, ушу жаңы программа менен иштеп атабыз. Чыкпай калат паспорттор, регистрациясы жок чыгып атат. Кайра барып паспорт столдон болбогону сөзсүз паспортту регистрация кылып берип атабыз. Каттоо жайларындагы мындай абал жогорку кеңештин кечеги отурумунда да көтөрүлдү. Күн бою кезек күтүү убакыт сарптап келишкени менен каттоодон өткөрө албай кайра кайткан жарандардын саны артып жатканын эл өкүлү Улукбек Ормонов тарабынан айтылды. Мындан улам бул маселелер үчүн мамлекеттик каттоо жетекчилеринин жоопкерчилигин кароо талап кылынды. Элдердин үстүнөн эксперимент жүрдү да. Күндөп, түндөп туруп ачышты кезекте. Ортодон ортомчулар чыкты. Жаңжал болуп атты ошол гезетте турган кишилерде ортосунда. Ошондуктан мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчилигинде чара көрсө. Өлкө боюнча 300 000 унаа каттоодон өтпөй турса, берилген 3 ай аралыгында болгону 100 000 унаа кайра каттоодон өткөрүлгөн. Акылдуу шаар долбоора 100% ишке аша турган болсо, ишеним кат менен жүргөн айдоочуларга айыппул салынып, зыянын бир тобу эле тартып калышы ыктымал. Ал эми унааларды каттоодогу арзандатуулар 3 ай жетишсиз экендигин айтышып, ушул жылдын аягына чейин узартып берүүсүн айдоочулар суранышат. Айбек Исабеков, Замирбек Учубаев, 7-чи канал. Нарын облусунда жайыттарды, айдоо аянттарды чегиртке каптап, өзгөчө кырдаал жарыяланды. Бул тууралуу ӨКМдин маалымат кызматынан кабарлашты. Актала, Атбашы, Жумгал жана Нарын райондорунда жалпы 42 266 гектар айдоо аянттарын жана жайыттарды чегиртке каптагандыгы айтылат. Ушул жылдын 13 июнь күнү облустук жаранды коргоонун комиссиясынын кезексиз отуруму өткөрүлүп, комиссиянын 2018 жылдын 13 июнь күнү номер 7 протоколунун негизинде өзгөчө кырдаал режими
киргизилген. Нарын областык өсүмдүктөрдү коргоо кызматынан микронер менен жабдылган чегирткеге каршы дары себүүчү 8 ууна тартылып, тиешелүү жумуштарын жүргүзүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги берген маалыматка караганда, ушул жылдын 21 майынан тартып, Нарын облусу боюнча чегиртке жана курт кумурскага каршы химиялык дарылоо иштери жүргүзүлүп, бүгүнкү күнгө чейин 45 000 гектар айдоо жерлерине дары себилген. Кардардын жоктугунан жашылча жемиштер чирип кетүүдө. Нокен районунун Достук айыл аймагынын дыйкандары өстүргөн жемиштерин сата албай калды. Баанын төмөндүгү дыйкандын өстүргөн жемишинин чыгымын актабай калууда. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Томат зоот иштебейт. Мына ушу майдалар канча болсо бир түптө азыр кетет. Жарым килограммдай майда турат. Калат. Жүнүс Ташбаев 20 жылдан бери дыйканчылык менен алектенет. Ошол жылдан тартып бадыраң жана помидор өстүрөт. Азыр помидордун 3-чү түшүмүн жыйнап сатыкка камдоодо. Бирок дыйканды ойлондурган маселе өстүргөн жемишинин баасынын төмөндүгү болууда. Алды помидорду бир 20 сом, 30 сомдон саттык эле, азыркы күнгө мына 5 сомдон 10 сомгече болуп калды азыр помидорубуз. 1 кило помидорду жеткирип барып, эгип, тигип, бышырып барыш үчүн Бишкекке жол киреси менен барыш үчүн 12 сомдон пул кетет. 12 сомго себестоимость айланат. Муну бир айланып көргүлө, муну аябай түйшүгү оор. Жүнүс Ташбаев 60 сотик жерге помидор эккен. Үй бүлө мүчөлөрү менен жыйнап алууга жетишпейт. Акчага жардамчы иштетүүгө мажбур. Күнүнө бир адам 400 сомдон акы алат. Көбүнчө бышкан жер жемишин сорттоп, чоңдорун сатыкка даярдашат. Чачнакайларын карап кылабыз. Карапкага. Майдаларындагы майдаларды ыргытабыз мынтип. Мынака. Албас анан кийин. Ыргытабыз анан кийин. Быйылкы жылы кыргыз-өзбек чек арасынын ачылышы менен сырттан жашылча жемиштер агылып кире баштады. Бул Нокен районунун жергиликтүү дыйкандарга кедергисин тийгизди. Анткени ата мекендик дыйкандар өз товарларын сата албай убара тартып жатканын айтышат. Эми Өзбекстанда ар бир үйдө теплица кылат, парник кылат. Ошо менен занимайса кылат булар. Булар өзүнөн өтпөгөн товарларды бизге алып өтүп өткүзүп атпайбы? Бишкекке жеткенче эрип кетет товарлары. А биздин коммерсанттар деле күйүп атыр муну. Дааны айтат да даңгыла берет. Эми ошону бир чектебейсиңерби? Элди кыйнап койдук. Помидордун майдасы талаада калып эле чирип жок болот. Себеби майда помидорду иштетип өндүрүүчү завод жок. Нокен районунун Достук айыл округунда жарандардын көпчүлүгү дыйканчылык менен алектенишет. Көбүнчө коон, дарбыз жана жашылча жемиштерди эгилет. Өстүргөн жемиштерин Ош Бишкек жолунун четине туруп эле жүргүнчүлөргө сатышат. Алып келип алып отурабыз жолдодо. Эми арзан, таптакырлар арзан деп түшүп кетти баасы. Коондордо болсо 1 кабын 300 сомдон сурап атат. Анын ичинде 30-40 бар. А жолго туруп алып эч кандай сата албай атабыз. Чек араларды болсо ачып койду. Чек аралардан эми баягы тууган урук бар дегендей, куда тамыр сөөк бар өтүп турганыбыз жакшы катташып. Болгон алардын товары бизге келип эле арзан болуп кетип атат да, алар да арзанбы табат же өткөзө албайбы өздөрүнө билбейм. Алардыкы келет, арзан-арзан биздики өтпөй калат. Жалал Абад облусуна караган Достук айылы жаз эрте келген аймак катары эле эмес, айыл чарба өсүмдүгү менен да таанымал. Аймактарды өнүктүрүү жылындагы жарлыкка ылайык, дыйкандарга да көңүл буруу жагын күтүшөт. Айыл өкмөтү болсо бул багытта аракеттер жүрүп баштаганын кабарлоодо. Биз эми ушундай проекттерге дагы аракет жасап атабыз. Өкмөткө да канча проекттерибизди сунуш кылып атабыз. Помидорду, ушул бадыраңды кайра иштетип чыгаруучу ушундай цехтерди курсак, эгилген эгиндер ошол жака кетсе, калгандары ушул рынокко кетсе, ушул баалар көтөрүлүп, дыйкандар жакшы болот эле да. Буга чейин Нокен районунда да пияз эккен дыйкандар чек арадагы контрабанда аракеттери сатуу иштерине тоскоол болуп жатканын билдиришкен эле. Руслан Абдумуталип уулу, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал. Өлкөдө өткөн жылы 7000 киши эмдөөдөн баш тарткан. Кыргызстанда эмдөөдөн баш тарткандар көбөйүп баратат. Бул тууралуу Азаттыкка иммунопрофилактика борборунун директору Гүлбара Ишенапысова билдирди. Андан алынган маалыматка ылайык, 2017 жылы 7000 киши эмдөөдөн баш тарткан. Анын ичинен 68% өз чечимин диний көз караштары менен негиздеген. Ал эми баш тарткандардын 15% вакцинациялардын сапатынан күмөн санагандар. Калгандары маалымат жоктугунан вакцина албайт. Вакциналардын сапатынан күмөн санагандар көбүнчө Бишкекте жана Чүй облусунда жашайт. Буга интернеттеги ар кандай маалыматтар себеп болот. Алар WhatsApp, Instagram аркылуу бурмаланган маалыматтарды таратат.
Азыр бизде эмдөө Өзбекстандагыдай милдеттүү түрдө киргизилген эмес. Өзбекстанда эмдөөдөн баш тарткандар жазаланат. Мындай көрүнүш улана берсе, эпидемиологиялык жактан таза эмессиңер де бизге же туристтер таптакыр кирбей коёт. Же кирген туристтерден ар кандай оорулар жугушу мүмкүн. Азыр Европада кызамык күчөп жатат. Орусиядан мигранттарыбыз аркылуу ал бизге да келип жатпайбы деп билдирди Гүлбара Ишенапысова. 2016 жылы эмдөөдөн баш тарткандардын жалпы саны 5000 кишини түзгөн болчу. Бүгүнкү күндүн жаңылыктары мына ушулар болду. Алдыда болсо эртеңки күндөн аба ырайы коштойт. Түз эфирде Азамат Жээнбеков болду. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү өтсүн.